Ассалому алейкум, РКЖиттин катталуучулары жана YouTube сүйүүчүлөр! Биз өзүбүздүн айылда өтө сонун бир өнүгүү болуп атыптыр. Анда эмес, ошо өнүгүү менен таанышып, ичинен көрүп, жакшылап маалымат алып берели. Биздин айылда зал ачылып атыптыр өтө сонун. Мына, баарын алып келип, же полун басып, крышалар деле экен. Кудай кааласа, эми жакында тез арада ачылыш болуп калат деп жакшы ниет кылып атабыз. Мына, укаларым немени басканды үйрөнүп алыптыр. Биякта свет жок экен. Пол басканда свет жок эле, тосонун кылып басып атышат жигиттер. Мына, бул жигит уже баштаптыр. Секин секин айылды дагы өнүктүрүп, өсүп, кудай кааласа, айыл артта калган жок. Кудай кааласа, өтө сонун жылыш болуп атат. Мына, акалар мына беговой дорожканы куруп атат. Кудай кааласа, өтө сонун. Бул биринчиси, кудай кааласа. Мына, экинчиси. Мына, өтө сонун нерселер бар экен. Мына, жигиттин гүлдөрү. Бир досум монада, бир досум бул да. Мына дагы бар экен, баягы грыжа прыжага аяк бияка керектүү нерсе экен. Кудай кааласа, айыл жакшы өнүгүп, өсүп атат, машалла, көз тийбесин. Айыл эмес, Кыргызстан десем деле болот. Ал бул жакта турниктер бар экен. Турниктен тышкары брустар бар экен. Турниктер бар экен, кудай кааласа, брус. Мына жерде бунун атын билбейт экенмин, бирок мына эки жигит кылып атат, өтө сонун экен. Бул тизе ооруган, ошолор айылдагылар келип кылса болот. Мына досум жеңил эле салып алып, ден соолукту эле чыңдап баштады. Кудай кааласа, өзү спортсмен баласы, секин секин балдарды спортко тартып атат. Кудай кааласа, бул досум да салымы өтө чоң спортко дегенчи. Мына, кудай буюрса, бул жагын бүтүрүп, курап, бир чекеге тизип койдук. Мына жакта кичине ремонттор бар эми. Кудай кааласа, ушулар бүтсө, уже чыгып кетип атабыз, бүгүнкү жетет деп.